Bizde bir ideologiyanı tutungan partiya bar mı? Azır шайлоого аттанган фавориттерди, алардын биригүү кошулууларын алып карасак, жок калган окшойт деген ой келет. Же башынан эле ушундайбы деген суроо жаралат. Амурдагандай эле, мисалы Атамекен өзүн социалисттик партия деп көрсөтчү. КСДП болсо социалисттик демократияны идея тутчу. Атажурт болсо идеалисттик дечү. Коммунисттер партиясы да бар эле. Азыр баары аралашып, каша болуп калды. Азыр жарыштын фавориттери биримдик менен мекеним Кыргызстан болуп жатат. Алардын артында турган адамдардын акчасынын күчү, оппоңой эле парламентке келүү мүмкүнчүлүгү бар. Бирок алардын карманган идеологиясы барбы? Кызык суроо, э? Биримдик өзүн демократиялык социализм партиясы деп тааныштырып жатат. Ал эми мекеним Кыргызстан Википедиядагы маалыматтар боюнча либералдык көз карашты карманат. Бирок бул партияларга азыр мүчө болуп шайлоого аттангандарды социалист демократтар жана либералдар деп атасак болобу? Албетте жок. Бул партияларда демократияга каршы адамдар чогулган. А либерал демократтарды арасынан издесең да таппайсың. Эми баягы атамекенчилерди азыр социалисттер деп атоого болобу? Азыр партияны либерал Жанар Акаев баштап баратат. Партия курамында социал-демократтар Рыскелдин Момбеков жана Эльвира Сурабалдиевалар бар. Булардан сырткары социалисттик көз карашта эмес көп адамдар бар. КСДП-нын акыбалыго өзүңөр билесиңер. Оор. Бийлик талкалап жок кылды. Мүчөлөрү ар кайсы жака тарап кетишти. Калгандары жаңы партия түзүүгө аргасыз болушту. Социал-демократтар деген партия менен аттанышты. Коммунисттер болсо шайлоого катышуудан такыр баш тартып, лидери Исхак Масалиев бүтүн Кыргызстан менен бара жатат. Партиянын съезддеринде жана шайлоочулар менен жолугушууларда саясатчылар, идеология платформалары тууралуу ооз ачышпайт. Анткени электорат андайларды кабыл ала бербейт. Популисттик билдирүүлөр жана лозунгтар менен көңүл бурдурганды жакшы көрүшөт. Көп учурда талапкерлер өзлөрү деле партиясынын багытын, идеологиясын жана программаларын деле билишпейт. Анан булар билбесе, эл кайдан билсин? Ким ким экенин? Анан ушулардан кийин бизде партиялык куруу өнүгүп жатат десек болобу? Албетте жок. Партиялар мурда кандай акционердик коом болсо, ошол бойдон келе жатат. Эптеп көрүнгөнү көрүнгөнгө жармашып, парламентке келгенден кийин чачырап кетип жатканын көрүп эле келбедикпи? Эми бул эмнеге алып келиши мүмкүн? Партиялык система талкаланып, регионалдык бир мандаттуу шайлоо системасына алып келиши мүмкүн. Акыры ошого келет окшойбуз. Азыркы тырмакчанын ичиндеги саясатчылар ошого жол ачышты.